Урматтуу бир туугандар, бул Эркин акебиз мечит салып берип, жер алып салып берди да, Аллах ыраазы болсун, өмүрүн узун кылсын. Анан ушундан мурда көк центральный мечит салабыз деп жер алышкан эле. Аяка мечит салынбай калып, бияка салынып калып, аяка каражат жок туруп калып, 10 жыл өтүп кеткен экен. Эми ошол жерди тартип боюнча алып коет экен, мыйзам боюнча. Эми ал жер вакыф жер, алганга болбойт, шарият тыюу мечитке алынган. Эми ошол жерге бир азыраак мечит салып койсок дагы жамаатка жакшы, балдар, эл көбөйүп атат мынакей деп, документине эле өзүнө эле бир 30-40 миң сом акча керек экен. Ошондой тыйын жок болгон себептен азыр бир этек жайдыра берсек, ошого колуңардан келген тыйындарыңарды берсеңер, иншалла, ошол жерге салынып калса, ошол мечит менин мечитим, мен кургам деп айткан укугуңар болуп калат, иншалла. Ошого азыр балдар жүгүрсө этек менен, ошого колуңардан келген тыйындарыңарды аябай эле көп бере берсеңер, иншалла, жайыраак кыдыран чуркап өтүп кетип калып, жетпей жетишпей калбасын. Ошентип бирөөнүн колун бирөө карабасын, бул канча берди, мен дагы ушунча деп, андай эмес. Ал эмес, өзүңүн оң колуң бергенин сол колуң билбей кала турган болсун, иншалла, баардыгы ордуна келет. Айтып алып, молдекүн чыкпады дебесин, мен дагы ушу ырым кылайын бир. Мен жака карап, бала. Бисмиллахи рахмани рахим. Балким, амалдарың баары кабыл болбой, ушул амалың кабыл болуп калар, каяктан билесиң? Жакшылык 10 бала чоңойтосуң, жаман көргөн балаң сени багат, жакшы көргөн балаң көтүңө бир теп көчөгө чыгарып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн жакшылыктын каерде экенин билбейсиң, ошого аракет кыла бер.